келген мигранттар деп коет, туристтер кандай себептер менен келип биздин мамлекетте калып ушул бойдон баягы мыйзамсыз жүргөн. Алардын саны мага түшкөн маалыматтар боюнча 100 000ден ашты да. Ошол жерде ошого тиешелүү органдардын ошолорду кырышып этип, мыйзамсыз жүргөнүнө ошолорго мүмкүнчүлүк түзүп берген боюнча маселе. Бул деген бул ар бир кишинин айына 1000 сом, 2000 сомдон алганда деле бул 100 миллион, 200 миллион жөнүндө кеп акча болуп атат. Бул сөзсүз бюджетке түзөтүс тиешеси бар. Андан сырткары ошол коррупциялык жолдо. Андан көрө ошолорго тиешелүү мүмкүнчүлүктөр түзүп, бюджетке акча төлөй турган болсок, бул бизге, элибизге да пайдасы тийбейт. Алар кандай жүрөт, эмне жумуш кылып жүрөт, ошол боюнча эч кандай маалымат жок жана көзөмөл жок. Мен тапшырма бердим өкмөттүн өкүлү, бул жумушту карап чыгып, ошол маселени чечүү боюнча.